Салам алейкум, урматтуу достор, баарыңарга чын жүрөктөн салам баарыңарга. Говорит и показывает кухня 5. Ушу 5 менен токтойлук, достор. Достор, могу канча Фейсбуктан чыгардык, канча миллионный просмотрлар болду. Колдогонуңарга чоң рахмат, достор. Мынтип бир дагы политиктин, бир да саясий партиянын же любойдуку мынча просмотр болбойт. Сиздин колдооңор менен болуп атат. Урматтуу элим, элим дейин, элим дегенге туура келди, достор. Эмнеге элим? Анткени элим деп президент айтат, и депутат гана айта алат элим деп. Эч ким элим деп айта албайт. Азыркы депутаттын жүзү элим деп айта албайт. Достор, мен силерге бир обещать эттим эле, могу 10 олигархты айтып берейин деп. 10 олигарх, 10 олигарх есть же, который жанында Бабанов игрушка болуп калат. Бир коррупционердин астында, мисалы, силер айтып атпайсыңарбы, Келдибеков эме деп, жанагы символ коррупция деп чыгарып бересиңер го. Келдибеков в плюсе чыгып калат керек болсочу 350 миллион долларга. Просто могу билелик, могу Кыргызстанды кимдер соргонун азыр онун айтып берем. Ким Кыргызстанды чөгөлөтүп салган? Эң биринчи Акаев. У него около 2 миллиардов долларов, да, состояние. Анан кийин бир байкем бар, байкебиз бар, акебиз бар, Аксыдан болот өзү, Жумалиев Кубанычбек деген. Баары менен жакшы, бүт баары менен сонун учурашат. Бая күнү Аксыга барып миллион сом таратып келиптир. Миллион сом пакет таратса, Аксынын баары кол чаап отурасыңар. Ушу Кубанычбек Жумалиев онунун бирөөсү Бабановдон бай. Эмнеге бай? Мен бул кишинин, мен прокуратурадан ушул кишини бүт анализ кылганбыз биз. Равшан Жээнбековду, ушу көп кишини мен өзүм анализ кылганбыз, эмне состояниялары бар, эмне жок депчи. У Бабанова 380 менен бүтүп калган. Муну жаап коеюнчу. У Бабанова 380, ну 500 миллион деп койчу. Ошо менен состояниясы бүтүп калган. Могу Кубанычбек Жумалиевдин состояниясы 2,5 миллиард доллар. Если у Бабанова 500 миллион долларов, мен жазып берем кайсы экен Бабанов, биз эме текшергенде. Бабановдо 500 миллион болсо деле эми ал эметкен да, бензин саткан, ясно, короче. Могу Жумалиев Академия наукта лаборант болчу, достор. Лаборант есть же. Академия наукта лаборант. И Акаев менен снюхались. Премьер-министр болду, министр транспорта болду, эми ким гана болгон жок, эми ушуну Жумалиевдин эмесин коррупционер дебей эле коелук, но ушуга жооп берсин. Жумалиев Кубанычбек. Мына өзү лаборант болуп Татанды кайдан алды, Гоинди кайдан алды, Мадина деген базарды кайдан алды, завод ЭВМ кайдан алды, мединститутту кайдан алды, Мадина, так сказали, жалда 2 гектар жери бар эле, 50 компаниясынын вообще дайыны жок, эмеси жок, отчет эмес, эчтекеси жок, өзүлөрү билбейт, канча акчасы бар экенин өзүлөрү билбейт. 50 компаниянын акчасы эме налог төлөбөптүр, өзүлөрү билбейт канча акчасы бар экенин. Анткени 2,5 миллиард доллар бул ончук эмес да. Кумтөрдө акциясы бар. Мен уккам, акциясы бар, ушу Кубанычбек Жумалиевдин акциясы. Анан Кумтөргө кетип бараткан жана высоковольтный линия бар го, Балыкчыдан Кумтөргө чейин 10 миң вольт, 100 миң вольтпу жанакы. В общем, высоковольткачы. Ошонун обслуживаниясын дагы эле Жумалиев жасайт. Канча клиникасы бар, бир жүздөгөн квартирасы бар Жумалиевдин. Салон красотыдан бир 20-30ду санашты. Сауна дегендер толтура, клиника. Анан насаатырларды ырдайбыз, билесиңер эми. Биз кол чабабыз. Ушул Жумалиев бир Кыргызстанга бир 10 миллиард доллардын зыянын келтирген өмүрүндө где-то, а 2,5 миллиард доллар состояниясы бар. Мисалы, хорошо, бүт баары жок, мейли, өзү лаборант. Татаанды кантип алды? Ал да завод болчу да мурун, бүт заводдун баарын базар кылышкан. Анан, достор, могу Жумалиевди айттым. Мына айтып аткандан кийин, Жумалиев Жалал Абад областын баары өзү эле багып койсо болот, бүт Жалал Абад областын, бүт ошол жерге губернатор болуп алсын керек болсо. Ошол жерге өзү эле, эч ким бюджеттен акча бербесе да, өзү эле багып коет. Мен Бабановдон 5 эсе бай, 5 эсе бай Жумалиевди айтып атам, достор. Анан Бабановдо 1,5 миллиард мынча деген жок, андай акчасы жок. Мисалы, мына Бабановдо биз санаганда, бүт баары санаганда, могу эмелердин баары 500 миллион долларга жетти. Мисалы, банкке 20 миллион доллар, Азия Молл 17 миллион доллар, мисалы айтам. Тигил жанагы кайсы эле, ну, жанакы авто эмечи, базар, ал 5 миллион болсун. Ушинтип баары чогулса да, 500 миллион долларга жетпейт. А Жумалиевдики мынча. Анан мына колунан келгендерин берип атышат, алар деле берип атышат, баары эле берип атат, бирок көбүрөөк бериш керек да. Могу Жумалиев деген Жалал Абадты өзү эле багып алса болот, достор. Ошондой, эгерде ушуга кухня улансын десеңер, анда бир точкага келелик баарыбыз. Бири бирибизди айткам, жамандашпай. Мына ушул карантин бир жылда бир айдан кылып туруш керек экен ушу карантинди. Себеп дегенде, карантинде өтө көп плюстар бар экен. Экология жыргады, биринчи очередь экология. Венецияга дельфин келди, бүт эме карышкыр, бүт баары эмеге кирип келишиптир, шаарларгачы, Америкада. Анан бул коронавирустун сонун жерлери бар экен. Мына могу эмне болуп эле, өзүң жөнүндө айтып берчи дегендер көп. Сен кимсиң, кандайсың? Мисалы, билчү эмес да. Өзүм жөнүндө айтып берип коеюн. Мен өзүм кыргыздын жаранымын, Буу элинен болом. Жети атамдын бүт картотекасы бар, СНБдан алгам. Кто они, как, чистокровный кыргызмын. Туулганда эле жакшы туулуптурмун. Чоң атам колунда өскөм. Чоң атам заготконторунун директору экен. Ошол туулуп, мен туулганда, ага чейин чоң атам заготконторунун директору, а менде бар турбайбы, билем десе, заготконторунун директору Жапке деген. Мен ошо Жапкенин колунда өскөм. Ошо өзүм жөнүндө айтып берип коеюн. Председатель колхоз, председатель совхоз болуп жүргөн киши экен да. ОПИМдин директору, анан аягында заготконтордун директору болуп пенсияга чыккан. Өзүмдүн папам Асылбек эң көтөрүлүп келгени, жакшы келди, Шеримкуловдун оң колу болчу, руководитель эме, управ делами деп койчу, он же рукап болчу да, рукаппарат болчу. Он же ал кезде жок болчу. Легендарный парламентте менин папам иштеген. Эч качан чоң атам дагы заготконтордо иштеп, эмеде иштеп, эч кандай бирдеме сатып ийип, бирдеме эметип, мындай эме кылган эмес, иш козголгон эмес экөөнө тең. Шеримкуловдун үйүндө көп жүргөм. Мындай балалыгым ошо Шеримкуловдун үйүндө өттү десем болот, аксакалдын. Анткени ошо папам чогуу иштечүбүз. Кунай деген баласы бар эле, ошо экөөбүз абдан дос элек. Ошо кийин көрүнбөй калдык, Кунай Турцияга кетти деген. Анан, достор, мисалы, символ коррупции жана кайра эле Жумалиевке киреличи. Символ коррупции Жумалиев болуп атпайбы? Символ коррупции Жумалиев, Келдибеков деп атпайсыңарбы? Келдибеков. Наоборот, Кыргызстанга бир жолу, мына өзүм по факту билем, Парижский клубда зам министр финансов болуп турганда барып, бир 300 миллион доллардай кечиртип келген. Мен муну эмеден окугам өзүмчү илгери. Мисалы, мен Келдибековду, мисалы, эметкен жокмун, просто символ коррупции деп эле ушинтип бересиңер го, ошон үчүн айттым. Анан, достор, могу башыбыз бириксин. Мен деле мына Манасты жок деп айткам, анткени мага эч ким түшүндүргөн киши болгон эмес. Мындай отурсаң эле «Манас айтып атат» деп же түшүнбөйсүң. Анан азыр ошонун баарын түшүнүп, Чоң Казак деген кыймыл болуп атат, достор. Мен ошол өзүм «Манас жок» деп жүрүп, кайра эме болдум да, апенди болдум. Бирок жакшы эле да. Мурун Манас эпостун аты Чоң Казат экен. Манас деген кийин Сталин койдуртуп коюптур. Тиги Мао Цзэдун сураныптыр да, бул Чоң Казат деген кыймыл бириксе эле, булар деген бүт баарын талкалайт дейт экен да. Анан Чоң Казат деген кыймылдан коркчу экен илгери. Азыр кайра давайте бир Чоң Казат деген 1000 жыл мурун ушул Чоң Казат жөнүндө айтып берейин, өзүм жөнүндө айтып бердим. 1000 жыл мурун ушундай Чоң Казат түзгөн экен Манас бабабыз. Анан барып Кытайды, Пекинди алган экен, достор. А почему сейчас не можем? Азыр эч бир партиянын астына чогулуш болбой калды. Бул кыймыл, Чоң Казат деген кыймыл партия деле бар, ошону деле эметип койсок болот, эгерде хотите. Партиянын азыр бизде временный башчы кылып койгонбуз, Максат Мамытканов, Амирсап болуптур депчи. Ким Максат Мамыткановдон күчтүү лидер келсе, харизматичный, умный, ал башкарсын Чоң Казатты. Андан күчтүү келсе, ал башкарсын ушу Чоң Казат кыймылынчы. Достор, биз деген бир нерсеге келишибиз керек. Биз деген ушинтип эле бири бирибиздин боогубузду жеп отура берсек, анан кыргыз байыркы эл, анан тигиндей эл, анан даанышман эл деп коюп отура берсек, точно жоголуп кетебиз. Мен деле мына Кубанычбек Жумалиевди азыр айтып салдым силерге. Айткандан кийин булар деле мага эмесин, кырын көргөзөт да. Мен ушуну өзүм генпрокурор болуп алайын же министр болуп алайын же президент болуп алайын деген оюм жок. Мындай могу элди бир чогулуп алчы деген эле, эл чогулуп туруп, давайте, таластыксыңбы, каяктыксың, без разницы. Жаман адам болбойт, акмак адам болот, жакшы адам болот, бүттү. Мес иштеген, мес иштебеген элечи. Акылдуу анан билимдүү деген да совсем башка нерсе, достор, акыл менен билим. Анан, достор, ушул биригип туралык, Чоң Казат кыймылына келгиле. Азыр телефонду жазам, пожалуйста. Мына уже пандемия өтүп, уже эмелердин баары, блокпосттордун баары алынды. Ушул блокпостторду алганда жакшы болду. Милицияларыбыз биздики абдан жакшы, мындай кекетип мокоткон жок да, мен көргөн жокмун. Мен эч ким даже, по крайней мере, мен маскачан болдум, мен эч ким кекетип мокоткон жок. Казакстандын милициялары, көрдүңөрбү, өпкөгө тээп, көткө тээп, момундай этип эле жанчып салып атышат, көрдүңөрбү? Биздин милициялар анткен жок, рахмат. Ушул милициялар дагы, өкмөт ыйлатпай берип койгула акчасын, жанакы 2-3 эсе кошулуп берилмек да. Анткени булар 40 күн күнү түнү казарменный положенияда эшикте жүрүштү да постоянно. Жана шамал болуп атканда, кар жаап атканда биз үйдө жаттык, а булар эшикте жатты да. Анан буларга дагы эметип коюш керек, могу милицияларга. Мына айтып эле келип атабыз, достор, мунун баарын оңдоп койсо болот. Могу чепуха, могу ушул Кыргызстанды ушул жеринен оңдоп койсо болот, ушул жеринен, ушул табынан оңдоп койсо болот. Только могу Акылбек Жапаров дегендер, ушулар мындай эметпей туруш керек да, «мен ПМ болом, мен болом» дебейчи. Азыр мына Масадыков байкебиз келсем, могу эме бүтсө эле келем дейт, Чоң Казатка келем. Аны айтып атабыз, сиз лидер болуңуз деп атабыз. Керек болсо, андан кыйыны келсе, ошол лидер болсун, нет разницы. Самое главное, чтобы Кыргызстанды алып чыгыш керек болуп атат. Азыр элдик бир кыймыл түзөлүк, ошол Чоң Казат болсун. Чоң Казатты бул Манас атабыз, короче, түзгөн кыймыл экен да. Манас атабыз түзгөн кыймылына кошулбасак, кайсы жака кошулабыз анан, достор, айткылачы? Манас атабыздын ушул эмесине мен Манас жок деген, бирок бүт факты менен экен да. Мен бүт китептерин окутпадыбы Максат Мамытканов, бүт баарын окуп, документально баарын көргөзбөдү, Пекинди кайсы качан алганын, бүт баарын. Анан, достор, биригелик, достор. Мына эмдигисин дагы бир крутойду айтам. Баягы күнү «акча берчи» дедим. Мына чалып эле айттым: «Байке, эми аябай байсыз, билем да, — дедим, — аябай байсыз. Бир эле велосипедиңиз 20 000 евро да, бир эле велосипед 20 000 евро. Машинасы бир 250 000 евро го, под заказ Гелендваген да. Байке, — дедим, — монтип эле жүрөсүз, байке, жардам бериңизчи. Могу толтура экен кишилер, — дедим, — момундай кыйналып аткандар өтө бир 10 миңдей киши чалып салды. Бизде пакет аз болуп атпайбы, достор, баарыңарга жеткире албай атабыз. Анан ушунча чалып салды. Брат, берчи, всем поможем, азыр баарына жеткирип коелук бир десем, 100 доллар да бербей койду. Мен эл менен бөлөк дейт. Өзү болсо эме. Анан кийин айтып берем анын дагы ким экенин, аны да конкретно айтып берем. Достор, моуну бөлүшүш керек, колдош керек. Мисалы, мына Жумалиев жооп берсин. Татаанды, могу 2 миллиард доллардын эмесин айтпадымбы? Комиссия түзсө, мен да барам. Ошонун баарын кайдан алды? Бул коммерция кылып бир күн иштеген эмес, аялы деги иштеген эмес коммерция кылып, ырдап эле колубуз менен Насаат ырларын ырдап атпайбы Роза Амановачы. Анан кайдан эле 2,5 миллиард? А биз бок жеп жүрбөйбүзбү, бок жеп жүрбөйбүзбү, достор? Дооронбек Садырбаев туура эле айтат да: «Мурдуңар бок сүйкөлгөн элсиңер», — десе деле отурбайбызбы. Мына Кумтөрдүн артында Сары Чат деген дагы айланайын, бияк 40 километр, бияк 40 километр берип салыптыр. Аякта да 1000 тонна бар экен. А эмнеге берет ай булар? Ушулар эле өкмөт эле биле береби? Мына бизге 10 миңдей бир кат бар могу эмегечи. Ошонун баары Улукбек Кочкоровго барбайсыңарбы? Министерствосунун астына барып алып, барып эле ошол жака жатып албайсыңарбы, «Бизге тамак бермейинче кетпейбиз» деп эле. Мына законный путь ун айтайын. Мэрияда Балбак байке деген бар, Балбак байкеге баргыла, «Ачка болдук» деп баргыла. Азыр эми 2 ай уже зарплата бере албай калат экен, пенсия бере албай калат экен. Эмне болобуз анан? Вообще өлөт да бүт баары. Достор, азыр биригелик, давайте баарыбыз чоң казатка биригелик. Офисте айтам, азыр жазам бүт баарын, келгиле чоң казатка. Эл, өзүбүзгө өзүбүз турбасак, эч ким турбайт экен. Депутаттарды көрдүңөр э, бир 20 депутат двигался да, о народе думал, а остальные спали же. Мындай бийлеп отурушпадыбы, мынтип, мынтип, мынтип бийлеп отурушпадыбы же кайра кайра мынтип мындай раздражениясын келтирип атышпадыбы? Достор, могу депутаттарга эметпей эле, мына могу Примовго эмне эле Примов дейт эми, кандай эмне эле Примов деп айта бересиң дейт, эмне эле Примовду эле чыгара бересиңер дейт. Ай, айттым: «Ишиң эмне?» — дедим. Кандай чыгарып берсе, Примовдун бир баласы келиптир мага. «Улан Примов фонд бар да, — дейт, — бизде деген нуждающий лердин адрестерин жакшы билбейбиз, ушуну силер берип койгулачы», — деп 1000 пакет таштап кетти. «Айтпагыла», — деди. Ну хорошо, айтпаса айтпай эле кой, таштап койдук. Анан дагы бир, мисалы, бир 100 пакет таштап кетти башында, мисалы, «Айтпай эле койгула» деп. Анан 200, 500, ушундай, 500, ушундайдан таштай берет да. Анан айтпай койгонго болбойт экен. Мен Примовду тааныбайм, тааныбайм, экөөбүз чай да ичкен эмеспиз, учурашкан да эмеспиз. Бербей атат. Анан биз «Ладно» деп чыгарып коюп атам мен. Болду, болгону эле ошол. Башкаларды айтып атабыз. Шорого рахмат, көп кишилерге рахмат, Шоро байкеге да рахмат. Баягы 1 тонна суу бербейтир байкем, «Сыймык, таратып койчу» дейт. Айтайынбы десем, «Айтпай эле кой» дейт, «Жөн эле таратып койчу, бир эме легендадан берип койчу» дейт, «Таза суу ичсин» дейт. Анан рахмат Шорого. Анан, достор, могу көп кишилер жардам беришти. Биз дагы тыйын чыгардык, көп эле тыйын чыгардык. Мисалы, Канат Хасанов деле өзүнүн акчасынан көп чыгарып койду. Анан бир 12 миңдей пакет, ушундай бирдемелер тараттык. Кыскасын айтканда, 12 миңдей пакет, дагы көп башкача мындай жардамдарды берип койдук үйдө жөн жатпай. Достор, бул пиар эмес да, пиар эмес да. Анан баарыңар эле пиар кылып атат, чоң казат атпайбы. Пиар эмес, бул элдик кыймыл болсун. Чоң казат, ушуну баарыңар поделиться этип койгула, достор, поделиться, баарын эметип койгула. Бүгүн, мисалы, Канат Хасанов экөөбүз уруша кеттик, мисалы, пакет талаштык го. Эми ал кандай пакет талашып, тияка көлгө мынча пакет деп айтып коюптур. Мен келип, биякта дагы мени да тытып атышат, могу канча миңдеп бияка да берелсек, жок, тияка жазылган деп. Ушундай эле да. Эми өзүбүзгө эмес, үйгө мен бир да пакет алып келген эмесмин. Достор, муну биригелик, чоң казаттын астында эле биригелик. Манас атабыздын кыймылы экен. Ушунун астында бирикпегенде, кайра Манас атабызды тирилтелик да. Анан жөн эле отуруп эле «ай» деп эле Манас айта бересиңерби? Манас антип айтпайт. Конкретно могу мекенин сактап, элин сактап, жерин сактап намыз алат. 10 000 көк бөрү, каяктасыңар? Намыз ала алган жоксуңар. Бой без правилдин баары, токтоткула баарын. Бой без правилдер, дагы айтам, бири бирин бетке соккон, бесплатно согушкан болбойт. UFC эмес, тим эле балекет жерден да согушкан болбойт, болбойт. Боксташкыла, лучше боксташкыла. Ушундай эмесиңерби, тей боксерсиңерби, мушкерсиңерби, боксташып көргүлө. Ошондой эле мен өзүм мастер спорта по боксумун. Эң биринчи бой без правилга мен чыккам 95-жылы. Сүйүн деген бир байкем бар эле, атып кеткен, жакшы, абдан жакшы байкем эле да. Ошол киши көп тарбия берди. Брюс Ли болчу, кыргызский Брюс Ли, 97-жылы Асанбайдан атып кеткен. Ошол мага көп үйрөттү да, көп эметти. Биринчи жолу бой без правил мен чыктым, Баяман акеге бардым. Баяман акем бир жума мени коноктогон, «Сүйүн акемден братчика экенсиң» деп. Рысбек байке менен бир аба менен үч жолу отургам, мындай сүйлөшүп, мындай адилеттүү киши болчу. Ну, бандит болсо болгондур, но адилеттүү болчу да. Канча кишиге жардам берип койду. Анан бандит болбосо, ким болсун? Адилеттүү болуш керек, прокурор адилеттүү болуш керек. Мына могу прокуратура жөнүндө эле айтайын, достор, мына уксаңар, уккула. Прокуратура жөнүндө эле ушундай кычыраган балдар бар. Мисалы, азыр могу түрмөдө Чалбаев деп турбайбы, 200 000 доллар алды деп. Его подставили, его подставили, Чалбаева. Он укмуш ток бала, укмуш ток, аябай грамотный бала. Ушундай грамотный балдардын баарын түрмөгө киргизип салышты, его подставили. Арпачиева тоже подставили. Могу прокуратурада бир 10 бала чогулсак, прокурорский 10 бала, ишенесиңерби, 1 миллиард доллар наличканы 3 ай сайын койдуруп коюп турабыз. 3 ай сайын, 3 ай сайын, 3 ай сайын миллиард доллар наличка түшүп турат, дагы миллиард доллар имущество менен түшүп турат. Силерге кандай айтыш керек андан ары? Мен эми азыр туризмди да айта алам. Мен көп жерге болуп келгем. Мисалычы, бир 50дөй мамлекет кыдырып келдим, башай бир 100дөй шаар көрүп келдим да. Мисалы, бомждорубуздун баары грамотный, бүт безграмотныйдын баары, кат жаза албаган, бүт баары спикер болуп отурушат. Айланайын ай, каякты карап атасыңар, кыргыз эл? Могу бүт баары туура эмес кетип калды. Бүт баары туура эмес кеткен үчүн ушундай акыбалга келдик, ушундай бир бок жеген акыбалга келдик. Бир 3 миллион киши бок жеп калды Кыргызстанда, 5 миллиондун бир 3 миллиону бок жеп калды. Эркекче бок жаман эмес, жок жаман дейт. Жок, вообще жок болуп калды эчтеке. Миллиард миллионер байкелерден жардам бергиле. Чоң Азатка мен силердин атыңарды чыгар десеңер, чыгарып коем, чыгарба десеңер, чыгарбайм десем, бүт жадный экен. Азыр мына бүт барат. Могу Жумалиевди, Жалал Абад областын Жумалиев багыш керек же болбосо мына прямой эфирге чыгып туруп айтсын, татаанды кайдан алган. Жанакы бүт могу списокду көрдүңөрбү, айланайын? Могу списокду, могу списоктун баарын, дагы көбүн окуп айтам. Ушунун баарын кайдан алды? Ошондой кылалы, достор. Бир жанакы блатнойлор айтат, понт уралы деп. Понт урбайлык, иш кылалык, бир точкага иш кылалык, достор, иш кылалык, достор. Могу биз иш кылбасак, азыр ушу менен эме бүтөт, ушу менен жабылат Кыргызстан, жабылат. Уйгурстан деген болгон илгеричи, Хорезмден бүт баары жабылып, жабылып, жок болуп кеткен. Австро Венгерский империя, Османский империя, Российская империя дегендер бар болчу, бүт баары жоголуп кеткен, бүт жоголуп, жоголуп, жоголуп кеткен. Биз ким экенбиз, кыргыздар, ким экенбиз? Жоголуп кетебиз, жөн эле жоголуп кетебиз, бир 3 жылда жоголуп кетебиз. Кытайдын карызын бир жылда бүт полный карызды кутулуп койгонго мүмкүн, достор. Силер ишенсеңер, мындай чогулсаңар, жамандабастан, мындай бир эмеге келсеңер, 5 миллиард долларды бир жылда точно кутулуп койсо болот, достор. Вы не понимаете просто. Силер, мисалы, Бабанов же Келдибеков деп эле жабышып алып атпайсыңарбы? Алардын баары чепуха. Алар деген, мисалы, Ташиевди хапуга дей берет. Мисалы айтайын, Ташиев 2000. 10-жылы эменин премьер министрдин эсигин тарс этирип жаап туруп, басып кетип калат. И Ташиевдин үстүнөн эмелер башталат. Могу эмелерчи, могу бүт баары жабышат да, текшерет. Бул МЧС болчу да, министр МЧС болчу да, министр ЧС. Ошол кезде 3 айда эле Нура деген Алайда районго бир шаар, эме, айыл салып берип койгон ушу Ташиев, өкмөттүн акчасына, но салып берген. Бүт баарын текшергенде 3 килограмм мык таба албай коюшкан. Бүт баары точно кеткен да. Анан мындай хапуга деп, мисалы, Ташиевдер алар эмес. Мисалы, мына биринчиси Жумалиев, биринчиси Жумалиев, экинчиси керекпи, кимдер экенин айтып турабыз. Давай, ошон үчүн мен деле айта берип, баары мага душман болуп калып атпайбы. Силер бир болгула да, монун баарын көбөйтүп метип, постторду чыгарып, жооп берсин деп ушундай поддержка кылбайсыңарбы? Эч ким камай албайт силерди. Силер призыв кылбагыла. Президентти жамандаган по конституции карается, мындай аябай оскорблять эткен. Калганы демократия, калганы демократия. Адилеттүү айткыла. Мисалы, ушу мына Жумалиев сотко берсин мени, давайте баарыбыз барабыз сотко. Ошондой да, достор. Давайте, ошон үчүн бир бололу. Өзүм жөнүндө шашпай айтып берем. Ал юрфакта окугам, короче, аябай достатки чоңойгом да. Ыр жазам өзүмчө отуруп, анан көп эле бирдемелер айтып берем. Анан окуган китептерим да. Силер бөлүшүп койгула, ушуну бир бололук, достор. Кыргызстан деген адамдар үчүн бир бололук. Ошон үчүн бөлүшүп коелук, баарына таратып койгула. Бат эле оңдоп койсо болот, бат эле. Азыр телефондун үстүнө жазып койгом, чалгылачы, мындай идея менен чалгылачы.